Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу айымдар жана мырзалар! Автокараоке долбоору бир гана сиздер үчүн. Баардык өнөктөштөрүбүзгө ыраазычылык билдиребиз. Жолго чыксаң, жорго мин. Менин жоргом буюрса эфирге даяр. Анда эмесе кеттик. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телекөрүүчүлөр! Коомдук биринчи канал жана Нурбаевс Лайф YouTube каналы, Автокараоке долбоору. Бул ирет биз Кара Балта Кайыңды жакка баратабыз. Бизде конокто эстрада ырчысы Курал Чокоев. Кеттик анда эмесе, биз менен болуңуздар. Олтурамын унаама, барып калам кашыңа. Жолда өтө узак эмес, бир саатта жаныңда. О, билем сенин жайыңды, Кара Балта Кайыңды. Сени эле алат окшойм, алыс кылбай кайынды. Кана, кана. Жаман бийлегим келип атат. Азыр тоого жеткенде билебиз. Хотя бы колдору менен бийлеп тура албайм. Оо. Болуп кетти не бала, көргөн жокмун не гана, бирок сендей сулуу көрбөпмүн мен жашап жүрүп жаныңда. О, билем сенин жайыңды, Кара Балта Кайыңды. Сени эле алат окшойм, алыс кылбай кайынды. Hey, оп, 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 Сокулук, мынакей Беловодск, Кара Балта, Каптал арык. Жай карай. Панфиловка, Партсъезд, Чалдабар. Ой, өтүп кеткен турбайбызбы, кыйш деп кайрылып туруп, анан кийин кайына келип кайында. Алло, жаным, мен келип калдым, чыгасыңбы? Досуңа. Билем сенин жайыңды, Кара Балта Кайыңды. Сени эле алат окшойм, алыс кылбай кайынды. О, билем сенин жайыңды, Кара Балта Кайыңды. Сени эле алат окшойм, алыс кылбай кайынды. Кол чабуулар жаңырсын, эфирменный бий. Кол чаап турула. Курал Чокоев бизде конокто. Мындай бийди биз бир гана биздин автокараокеде көрөсүздөр. Ооба. Эмне бул, жылан бийби? Балык бий, унчукпай бийле дейм. Шустрый балык. Кол чабуулар. Ассалам. Алейкум ассалам. Курал, кош кел авто. Чоң рахмат, чоң рахмат. Көптөн бери ушу автокараоке келе албай жүрдүм эле. Ой, сен Кара Балта Кайында катты отуп. Жол тосуп чыкпай койдум, сен же сенин алдыман чыкпай койдум дегендей. Кара Балта Кайындан жолуна тарталы десек, кичине азыр ремонт болуп атат. Ооба, кичине. Вон, сен могу балык бийиң кичине окшобой калды. Стабилизация коюш керек болуп калат эле. Сага чалсам, мен балык бийин бийлей турганга ыңгайлуу бир жерде айдайлы дегенде. Всё, всё. Хорошо, кош кел, Курал. Иштер, ден соолук эмне жаңылык акыркы? Сонун, баардыгы сонун, ойдогудай. Анткени бул жылдын башынан эле баштап, кудайым буюрса, чоң чоң мындай ийгиликтер күтүп атат мени. Кудай буюрса. Уже болуп атат ийгиликтер. Четинен. Акырындан продюсердик, эмне деп коет, продюсердик иш Борбор. баштадым. Сенби? Продюсердик борбор ачтым. Курал Чокоев. Курал Чокоевдун продюсердик борбору болот. Ал жактан бир эмес, ондогон артисттер менен иштешейин деген ойлор бар. Ким бирөөсү менен нолдон баштап иштешсем, кээ бирлери менен, мисалы үчүн, менеджерлик жумуштарын Улантып, аткарып э? и кандайдыр бир пациенттер менен иштешейин деген ойлор бар да. Көп артисттер менен эшигибиз ачык. Клипти дагы, ырларды дагы, бүт баарын өзүбүз жазайбыз. Баардыгын ошондой өзүнө камтыган продюсерлик бар. Борбор ачып атам, студия дагы бар. Жакшы. Ким бар? Таанымалдардан барбы ушулар? Таанымалдардан азыр пока что эч ким жок, бирок жаңы чыгып келаткан артисттерден бир эмес, төртөөнү алдым. Бик үчүн аты. Вот биринчи Шерхан Апкулов, ал менин өзүмдүн өкүл уулум болот, өкүл балам болот. Ошондон баштайын деп чечтим. Все таки кичине страховка дегендейчи, кидать этип кетпейт деген сыяктуу. Өкүл балаң. Өкүл балам, урушуп эметсең дагы кабыл алат да. Көптөн бери таанышпыз, андыктан бири бирибизди жакшы тааныйбыз. Биринчи ырды чыгардык, буюрса, радиодо кетип атат. Шерхан дейсиң, э? Шерхан Апкулов деген жигит. Дагы? Андан тышкары азыр Чыңгыз Бакиров деген жигит менен иштешип атам, Тото Мукашев деген жигит менен жаңыдан баштап атабыз. Ар ким ар кайсы жанрда болот да. Эсен Металл деген жигитти чыгарайын деп атам, буюрса. Эсен Металлбы? Эсен Металл псевдонимчи, анткени өзү металлдай жигит да. Темирби? Кыргыздын нукура жигити. Темир Назаров. Анан дагы бир Бакай деген жигит бар, аны менен дагы иштешип баштап атабыз. Буюрса, эми ийгилик алдыда деп ойлойм. Ырчыларды чынбы, тиги ар бирөөнүн фамилиясын Чокоев кылат экенсиң? Чокоев. Шерхан Чокоев. Шерхан. Тиги Чокоев, бул Чокоева. Жок, бирок жакшы идея экен. Ойлоп көр. Контрактка киргизип койсом, макул болсо. Эми интересно го, Чокоев. Чокоев. Чокоев, тиги. Чокоевдордун эмеси да, бандасы деп. 76 ырчы жүрсө, баары. Баары Чокоев. Эстрада кызык болуп кетет го дейм. Кайра баягы эле Чокоевдор. Баарына обязательно шляпа кийиш керек, обязательно баш кийим. Ондой сакал өстүрүп. Ишке кылып кырдырып. Кызбы, эркекпи, айырмасы жок. 1xBet букмекер конторасы. 1xBet приложениясын көчүрүү үчүн видеонун астындагы шилтемени бас. Ылдый түшүп, «Мобильное приложение» дегенди басасыз. Бул приложенияны Android жана iOS дүкөнүнөн көчүрсөңүз болот. Жүктөгөндөн кийин эң жөнөкөй регистрацияны тандайсыз. Биздин өлкө Кыргызстанды тандайбыз жана кыргыз валютасын. Логин жана паролду сактап, приложенияга киребиз. Акчаны толтуруш үчүн «Пополнить счет» бөлүкчөсүнө киресиз. Ошондой эле уткан акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. 1xBet менен ойлонбой туруп ставка кой. Кененирээк маалымат көрсөтүлгөн номер боюнча. 1xBet, ишенимдүү букмекер. Видеонун астындагы шилтемени бас. Рахмат. Кийинки бир ырга өтөлү анда. Кыргызстан бир тургузуп койбойлу, кандай дейсиң? Мейли, мейли. Бул ырды эл арасында «Виагра» деп коюшат экен да. Гүлзат менен ырдаганбы? Тура го эми. Жок. Үнү чыкпай атат окшойт. Азыр сүйлөшө алам. Мен шашып атпайм, тургузайын деп. Тургузбайт, эмеден кийин эле, эфирден кийин тургузасың. Тиги эмне болуп турду, ким, Гүлзат тургуздубу же сен тургузуп? Негизи баягы хайп учурунда чыккан ыр да. Ошо целенаправленный Гүлзат Памутбек хайповать этип аткан учурда аябай тур баарын тургузуп атты эле го. Ошол учурда идея келип кетти да. Добро экөөбүз как раз дуэт жазалы деп жүргөнбүз. Анан кайсын жазабыз, кайсын жазабыз, эгер кичине прикол кылып ушу тура койду ырдап коебуз деп. Аябай оңой жазылган ыр да. Аранжировкасы бар болчу, добурда бар болчу, ал бир жактан алып келип, давай ошо ыр жазабыз. Тургузам деп жүргөн да ал. Обону чыгарып койдум жөн эле сөзгөчү. Гүлзат Мамытбектин сөздөрүн алып эле, «Тура кой, кыргызым, тура кой» деп эле мелодия чыгарып туруп, анан Добур өзүнүн рэпин кошту дагы, ырдап салдык. Добур кайгырган жокпу, блин, аранжировканы нафиг бердим деп? Жок, Добур кайгырган жокпу деп. Башка хайпты издеп. Наоборот, сүйүндү. Ошого калып атат. Кеттик анда эмесе, достор. Кеттик анда, тургуза албарың анда. Кеттик, «Тура кой». Добур жок, эми рэп мен мелодия чыгарып койгом, ошону ырдап берейин. Кичине чыгарып болдум да. Айтып турсаң болот эсиче менен. Hey! Келиңиздер, достор, Курал Чокоев, Добур жана Гүлзат Мамытбек, «Тура кой, кыргызым». Hey! Баягы. Ислам уже. Мунусу эме болуп калды. Жылан болду. Мындай. Чечилип алыптыр, оозунан от чыгарып. Акыным, жүрөгүм, жаным, тура кой, кагылайын. Тура кой, күн тийип жарык. Керемет аба ырайы, опа. Кейибейли, кайгырбайлы, бул деген жаңы эле байлык. Кел, тура кой, андан көрө өсүгөн ишиңди кылып, көңүлүңдү бийик көтөр. Тур, тура кой, кыргызым, тура кой, чын дилиңден аракетин кыла кой. Сен тур, тура кой, кыргызым, тура кой, тур. Тур, тура кой, кыргызым, тура кой, чын дилиңден аракетин кыла кой. Сен тур, тура кой, кыргызым, тура кой, тур. Бир күнүң майрам, сен ошону билип жүр. Тур, тур. Hey, hey. Бийлештирип тур. Сезон бүткөндөн кийин эң оригиналдуу бийлеген ырчы деген бир номинация таап келдик. Жамбаштап жатсаң сонундап, эгерде болсо колуңдап, нал эми сенде жок болсо, ордуңдан тургун, кыймылдап. Тур, тура кой, кыргызым, тура кой, чын дилиңден аракетин кыла кой. Сен тур, тура кой, кыргызым, тура кой, тур. Ар бир күнүң майрам, сен ошону билип жүр, тур. Тур, тура кой, кыргызым, тура кой, чын дилиңден аракетин кыла кой. Сен тур, тура кой, кыргызым, тура кой, тур. Күнүң майрам, сен ошону билип жүр. Тур, тур, hey! Гүлзаттын бийи го я. Тур, тур, пуп пуп деген эле ол. Жакшы, эмне болуп былтыр? Былтыр. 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 Идея сага келди биринчи, анан Добурга сен айттың ушундай. Добурга айттым, Добур: «О, жакшы экен, давай», — деди. Гүлзатка чалдыңар. Жок, биз биринчи жаздырдык, анан кийин черновой вариантты Гүлзатка жөнөттүм. Укту дагы: «Вау!» — деди. «Вау!» Дедим да, мондай деди, «Вау!» деди. Эми тура албайм да точно Гүлзат. Уга элек деле. Мындай. Биринчи «вау» деп туруп, анан укту. Уккандан кийин кандай болду? Уккандан кийин 2 эсе болду. Жакшы. Бир проектти бир жумада жасаган кишини көрө элекмин чынында. Уга элексиң анда. Уга элекмин. Негизи наоборот, бир жылдап жазгандар бар да. Ооба. Клипмейкерди, мисалы, эми ким тартканын айтпай эле коеюн, артынан кууп жүрүп араң бүтүрдүк да. Ал ойлоду окшойт, бүгүн тартып, анан кийин телефонун өчүрүп, бир ай жүрөм депчи. Андайлар да бар. А мен Гүлзат Мамытбектен эме, мотивация алып алгам да, тарс деп туруп эле 1-2 саат телефон өчкөндөн кийин үйүн барып таап чыгып, алып чыгып, басып кийин отуруп. Спецназ менен, тилак менен. Ооба, Гүлзат Мамытбек күчтүү действие берет да. Жок, тилак менен бардың да? Жок, тилак жок, өзүм эле бардым. Башка бирөө болсо, тилак менен Маска барат. кийип алып. Убакытты жаргылчак менен салыштырса болот. Ал кыймыл аракети менен баардыгын майдалайт. Ал эми биз эң баалууларын чогултуп алууга аракет кылабыз. Өзүң жана жакындарың үчүн. Убакыт да турмуш сыяктуу эле өзгөрөт, бирок эң маанилүүсү муундан муунга сакталып келет. Ал бизди бактылуу кылат. Ал бардык учурда бар жана дайыма эң баалуу болот. Алия — ар бир үйгө жылуулук жана камкордук. Курал Чокоев Кара Балта шаарынын кулу? Ооба. Кайындыда төрөлдүңбү, Кара Балтада төрөлдүңбү? Кайындада төрөлгөм негизи. Аха, айтып берчи. Өзүм айылым 15-Партсъезд деген айыл. Жол боюнда, сонун айыл, биягы тоо. Ал жакта төрөлдүм, төртүнчү класска чейин окудум дагы, ал жактан көчтүк, Кара Балтага келип туруп, 12-мектепке кирдим. Бешинчи класстан баштап? Төртүнчү класстан баштадым, төртүнчү класстын жарымысынан баштадым и улантып кеттим. Анан ошол жактан мектепти бүтүрдүм, анан бала чагым. 11-ди бүттүңбү ошол жерден? Ооба, 11-ди бүттүм. Бала чагым Кара Балтада өттү. Анан студенттик кезде уже Бүбүсара 5-ге келип тапшырып, артист болдум да. Кеткениме сүйүнгөнмүн да. Убагында. Анткени ал кезде Кара Балта өтө катуу шаар эле да, азыр го тынч болуп калды. Мурун мындай бассаң эле баскан. Ысык мезгил болчу, ысык мезгил болчу. Кто по понятиям дечи да, сразу элечи. Кайсы жерде турдуң сен, кайсы жерде? Мен эме, Пизот жакта тургам, төрт бир тууганмын, эң улуусумун үйдө. Ырчылык өнөрүң, курал мектепте бар беле же бияктан башталды 2004? Негизи 9-класстан баштап гитара чертип үйрөнүп баштагам. Таңга чыгам жылдыздарды караганы деп үйрөнгөм, бирок мектептен чыгып жаман уялчак болчумун да. Джексон деген классташың бар беле? Ооба, Джексон, ал звезда болчу да мектепте. Ооба да. Кара Балта боюнча. Жок, ырлап бийлегенден кийин сен действительно уялышың керек. Бирок эмнегедир ал азыр артист эмес, мен артист болуп Кара турам. Балтанын баары уялчу да, азыр ал уялат да, курал мындай бийим. Баштаган да. Салам айткан, кстати. Джексонго да салам. Келиңиздер, достор. Көзүмдүн кыйыгынан карай берем. Карай берем. Сагынып сен келгенде мен да келем. Негедир уяң тартат менин денем, жалт карай албасам да жамалыңды. Эй, көзүмдүн кыйыгынан карай берем, карай берем, карай берем, көзүмдүн кыйыгынан карай берем. Обычно тойго барганда чогурдайт дегендер бул ырдычы. Сен да чогурдап тур. Көзүмдүн кыйыгынан карай берем, сен ойлоп олтурганда ойдо терең. Телефон шыңгыр этсе, жүрөк эзген, алтыным сен экен деп ала койсом. Ей, аттың ай, аладашкан адам экен, башка экен, бөлөк экен. Аттың ай, аладашкан адам экен. Негизи муну көп кишилер кол чапкан болуш керек, ладно. Көп эле чабат атсаң, болбойт атсаң. Кечирээк чабат деп кой. Маршруткада байке чапты жаңы. Кабакта да ырдадың, э, көп? Мен негизи ресторандарда. Ресторандарда. Ырдаган, ресторандан үйрөндүм да. Кайсы жылы Кафе, баштадың? ресторан. 2004 тапшырсам, 2005 уже иштеп баштадым. Кайсы ресторандан баштадың? О, иштебеген ресторан калган жок. Биринчиси «Белый аист» деген ресторан болчу. «Белый аист», московский? «Белый аист» Московскийде, Московский, Турузбековада. Ошол ресторан баягы жүрөгүмдө да. Ошол ресторан баягы ырдап, жумуш бүткөндөн кийин курсак ачык да, студентсиң, той бүтөт, анан элдин баары, ал кезде баягы операция баштык жок болчу да. Калчы. Калчы тамактын баардыгычы. Ох, тиги коноктор кеткенин эле күтүп отурасыз да, качан келет, качан келет деп. Анан кеткенден кийин коллегалар үчөөбүз иштечи, үчөөбүз барып туруп, ой, той кылчубуз да, урчубуз да тим элечи. Беш бармак. Беш бармак, салат, эт, ой, жана эме деген, ал кезде жана эмне деп коет, бризоль деген бар го. Ооба, тамак. Жаман модный тамак эле да, шикарный тамак эле да. Бризоль, э? Ошол бризоль калса экен дечүбүз да, бризоль калса экен Жебей деп. калса экен бирөө деп. Калса, ушунча чуркап барып сол ким биринчи барып бризольду тартып алат болчу да, анан жаман смаковать этчүбүз. Бризоль. Жаман шикарный күндөр өткөн да. Эсте калып турбайбы бризоль. Бир история болгон. Чуркап, анан кээ бирде баягы жечип, эмелерди мойкага алып барып, жанагы ич жактарын баардыгын, тамактардын баардыгын кухняга алып барып таштайт да. Мойкага чуркап барасың, чуркап барып эле бир салатты алып туруп эле оозума салып ийсем, кычкыл экен да. Туй, елки деп туруп, ошол жерден чайнабай туруп элечи, түкүрүп туруп, ошо кашыктын кайра тарелкасына салып койгом да десем, артынан коллегам чуркап келип: «Эмне калыптыр, эмне калыптыр?» — деп туруп, жанагы салатты алып туруп, оозуна салып тастайт турбайбы. Мен «Эй» дегиче болбой деп, чайнап чайнап, «Ништяк экен э» деп коет. Андан ошол жерден чыкпай койдум. Азыр көрүп атат. Азыр көрсөң, ошондо эми ничего, болгон болду деген. Кайгырбай. Эмне болду, андан кийин келдим дагы, 2008-жылы уже бир конкурс башталды, «Новая звезда» деген, Нурлан Мамакеевдин конкурсу. Ал жака барып катыштым дагы, ал жактан отуруп жеңүүчү болдум. «Новая звезда» да? «Новая звезда». О. Мен ошол жактан Сериал тартабыз деп еще, эсиңдеби? И сериал тартабыз деп, ооба. Ошол кезде Мамакеев менин продюсерим болуп, анан жакшы нерселер менен боло баштаганда, о, сонун болот, тиги болот, бул болот туруп, анан кийин ортодо калып кеттим. Ошол учурда Азамат Такырбашев деген байкем аранжировка жазып берди «Дүрүдүмгө». Жазып бүтүп, анан мен ырдап жүрдүм ресторанда. Анан барып, анан той пойлорго чыгып ырдап аттым. Анан ыр жаздырып туруп, радиого бергенден кийин хит болду да. Анан Азамат байке жазгандан кийин айтты: «Эй, че то окшошпой койдум, анан кереги жок, мен сага башкасын жазып берем», — деп кетип калды да. Жүрө бердим, жарым жылдай жүрдүм күтүп. Анан кой дедим да, Азамат байкенин компьютерине бардым да, акырын флешканы сайып туруп, ырды көчүрүп алдым. Анан алып кетип калдым да, барып туруп жаздырдым, өзүмчө чыгардым. Уже Нурлан байке менен иштебей калгандан кийинчи, и все пошло, кетти анан кийин. Аранжировка Азамат Азамат Такырбашев. Такырбашев деген. Ошол жерден ушуну жакшыраак кылып берем деген э? Башка аранжировка жазам, окшошпой калды, койчу курал деген да. А бирок ошол жерден ырдап койдуң сен? Ошол бойдон эле. Иштейт. А, токточу, жигит. Ий. Айтайын, сенде бар бир сөзүм: мен сенден коркпоймун, сен антип кабакты түйбөгүн. Билемин, байлык бар, кыздарың башка дагы көп, бирок ал кызга тийбегин, ал кызга тийбегин, анткени ал менин сүйгөнүм. Дүрдүм, дүрдүрдүм болду, келбей жүргүн. Жигити бар экен деп, эми сен билип жүргүн. Дүрдүм, дүрдүрдүм, дүрдүм, дүр. Hey! Бул азыркыга чейин элдер ырдашат. Клипте да ошого курал. Башкача болгон да. Экөө көп келип, эки жактан урганда. Ал кезде баары эле сулуу болчу да. Билемин, байлыкка сен алып барын көмгөнсүң, оту жок жалынга калп эле кыйналып күйбөгүн. Сен, жигит, таң калба, ал үчүн даярмын мен баарына. Ой, анткени ал менин, анткени ал менин, анткени ал менин сүйгөнүм. Дүрдүм, дүрдүрдүм болду, келбей жүргүн. Жигити бар экен деп, эми сен билип жүргүн. Дүрдүм, дүрдүрдүм, дүрдүм, дүр. Дүрдүм, дүрдүм, дүрдүрдүрдүм, дүрдүм, дүрдүрдүм, дүрдүм, дүрдүм, дүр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 дүм, дүрдүм, дүрдүм, дүрдүрдүрдүм, дүрдүм, дүрдүрдүм, дүрдүм, дүрдүрдүм болду, келбей жүргүн. Жигити бар экен деп, эми сен билип жүргүн. Дүрдүм, дүрдүрдүм, дүрдүм, дүрдүм, дүрдүрдүм болду, келбей жүргүн. Жигити бар экен деп, эми сен билип жүргүн. Суроо эч ким. Кол чабуулар, жакшы. Рахмат, рахмат. Өзүндүкү. Билбейм, кайда жаралгансың сен, мага маңдайыма өткөн окшоп бакыттар. Сени сүйдүм, буйрук алып тагдырдан, башкалардын миңи сага татыбай. Жанара, сага же болбосо сен жаралып мен үчүн. Жанара призон жасай баштады. Төрөлгөндө мендик болуп төрөлдүм, а болбосо айтчы, жаным, эмнече? Башкалардын миңи сага татыбай. Бирдеме түшүндүрүп бараткандай эле. Биз экөөбүз эки күчпүз барабар. Сүйгөнүмө арналды, сүйгөнүмө. А негизи Белый Аистте канча төлөчү эле? Белый Аистта мен, мисалы, Кайсы күндөрү иштечү, канча төлөчү? Той болгон күндөрү иштечү, жумасына эки үч жолу иштеп койчубуз. Анан кийин жаман болду дегенде 800 сом чыкчу да. Бул жумасына же эмне? Күнүнө. А. Анан жумасына эки үч жолу той болуп калса, мен байып кеткем да бат элечи. 2004-жылы элеби? 2004-жылы. Күнүнө 800 сом. Күнүнө эми баягы күндөй болбойт да, суббота, Жок, воскресенье, пятница. Бир жумада хотя бы бир эки той бар. Бир жумада бир эки той өлүү дегенде. Булар Анан кийин постоянно боло баштады. Ошону ресторанда иштеп жүрүп оокат кылып кеткем да. Экинчи курстан өзүмдү өзүм багып баштадым. Кийин андан кийин ата энем сүйүндү, бекер ушул жака бербептирбиз депчи, каршы болушкан да, кабачник болосуңбу сен. Анан именно ошо кабакка барып тастап баштаганда, анан көрсө адам болот экен деп, үйдөгүлөргө жардам бере баштадым. Бир эле алып бара баштадым. Бир ошол, анан кутура баштадым, жакшы көбөйө баштады. Даже баягы бризолдор жебей калдык уже. Шляпа алдым. Жок, шляпа ал кез чач нормальный болчу. Анан кийин уже жумуш бүткөндөн кийин уже кафеге барып тамактанып калдык, ужечи шашлык жей баштадык. Анан башка жактын бризолун уже кымбат сатып алып жей баштадык да, баягы бризол жегибиз келбей калды. Салыштырып. Кандай болду экен депчи. Анан ошо эми бара бара өсүп, жакшы ресторандан жакшы ресторанга өтүп, репертуар чоңойгон сайын, тажрыйбаң чоңойгон сайын, уже башында баягы балыксың да, ырдап коесуң дагы, анан кийин ыр токтоп калса, эч ким унчукпайт да, кайра кийинкилер дикс дикс, анан сүйлөй баштадым уже. Эта песня посвящается нашей дорогой, уважаемой деп баягы пахта койгонду үйрөнө баштадым. Уже рейтинг өсө баштады. Анан жакшы ресторанга чакырат, ой, бул жакшы зажигать этет, жакшы сүйлөйт боло баштады. Анан Казакстанга чейин барып иштедим, Астанага барып иштедим, Көлгө барып иштедик, анан Атырау деген, Актау деген шаарга барып Астанага иштедик. Тиги Омарлар менен барып атасың? Жок, Астанага өзүнчө барганбыз. Жидеш менен чогуу иштегенбиз. Ошентип Артек болчу эле. Бир сыйра кыдырдык Средний Азиянычы. Россияга чейин барып иштеп келдик. Анан ортодон анан Астананын бризолу кандай экен? Ал жактан бризоль жеген жокпуз, аяктан общак жедик. Бир куплет э. Сен тартынбай мага карачы, колум сунуп, колуң кармачы, түбөлүктүү болуп мен менен, көп кыйнабай менин санамды, көп кыйнабай менин санамды. Мен суранам сенден, суранам, сен кайрылсаң, абдан кубанам. Колтукташып сен менен басып, алкымыңдан ай мен жыттасам, алкымыңдан ай мен жыттасам, алкымыңдан ай мен жыттасам. Бул да демо версия десең, концерттен толугун угасыздар деп эле. Мен 2014, 2015ке чейин иштедим кабакта. Кайсы эң акыркысы? Эң акыркысы вот көлдө иштедим. Көлдө кайсы? Урубака деген. Урубака. Кафеде, Чолпон Атада. Ошол жактан сүйүүмдү да таптым. Ошол жерден. Өтүп баратабыз азыр. Кабакты ырдап, ошол жактан жүргөн кезим болчу да. Ой, майрамдап, курал башкача болчу да ал кездечи. «Уу!» деген бала болчу да. Балдарга чалып коюп турмун түндөчү, өзүм билбейм чалганымды, келгиле, эртең клип тартабыз депчи. Анан балдар оборудованиясын көтөрүп алып келет. Келип: «Э, Курал, турбайсыңбы? Жок, биз эмне чакырдың бизди?» Мен болсо: «Ох, я, мен силерди эмнеге чакырдым болот экен, билбейм кайсы ырга клип тартарымдычы, макул эми», — деп турдум. Шортик ичинде жатып турмун, үстүмө куртка кийдим, летний шляпамды кийдим да, кеттик дедим. Билбейсиң бирок отуруп кайсысын тартасың. Семечка чагып отура дагы мынтип: «Блин, кыз керек окшойт, кыз жок, кантип тартабыз?» Болуп калды. Давай, макул эми, бирок кыз жок, эмне кылабыз эртең? Короче, бүгүн барып иштейли, эртең менен туруп ойлонобуз. Болду. Бардык, кафеде ырдап атам, кадимкидей эле жумушта да. Ырдап бүтүп, анан кийин жумуш бүтөрүнө 1,5 саат калганда мен тааныш дос балдарым келип калды, местный кыздар менен. Көрүнүп турат да местный экенинчи, ошону кирип кетишти. Анан кийин Бризоль барбы деп. Иә. Бризоль барбы? Анан кирди, отуруп, отуруп барып учурашып калдым да. Анан карасам, татынакай кыздар отурат. Анан как раз айтып калдым: «Эй, блин, могу клипке кыз керек эле, пожалуйста, сүйлөшүп берчи», — деп калдым. Сүйлөшүп көрөйүн болду дагы, сүйлөшүп, макулдугун берип калды. Анан мен айланып карап, тиян карап, биян карап, мындай көйнөгүң барып, тигиндей көйнөгүң барып болуп калдык. Хорошо деп, эртесин барып алып кеттик дагы, барып туруп, яхтадан сонун бир яхта тандап, ошого барып оюн, роль ойноп атабыз да, кучакташып сүйүшкөндөрдүн ролун ойноп, анан Өзүң жазып атасың ал жагын, сценарийин? Баардыгы менин сценариим боюнча. Эмне кылыш? Анан кийин айтып калдым тамашалап: «Считай, что это наше первое свидание», — деп калдым. Деп күлүп койду, күлүп койду. Эми элестетсең, көлдүн ортосунда жүрөбүз, яхта оригинальный, мындай парусасы менен. Ал жерде тим эле экөөбүз сүйүшүп атабыз ойнопчу. Операторлор да бар беле же? Оператор жок, оператор тартып атат айланып тиягысынан биягысынан. Мен баягы ал кезде өзүнчө эле лайлас болчумун да. Тийишип, анан ким билиптир менин аялым болуп кетеринчи. Кудайдын буйругу. Ошо бул биздин, считай, что это наше первое свидание деп койдум да. Анан күлүп калдык. А клип бүттү, андан кийин тарап кеттик. Анан жаза баштадым: клип бүтөйүн деп калды, аны муну кандай, ден соолугун сурап болуп. Анан шаарга келип калды, киного чакырдым, киного бардык, анан кафеге бардык, анан клипти көрсөттүм. Ошентип атып эле, сүйлөшүп атып эле, баягы ортобузда мамиле жаралып калды. Мамиле, мамиле, мамиле деген бар го, ушундай бар. Анан все, ошондон ары эле сүйлөшө баштадык уже. Сүйлөшө баштадык, сүйлөшө. Сүйлөшө баштадык, сүйлөшө баштадык. Ошондон ары анан. Аты ким? Аты Жанара. Жанар, э? Чолпон атанын кызы. Клип качан тартылды? Клип 2000, адашпасам, 2014 го дейм. 2018 үйлөндүңөр? 2018 үйлөндүк. 4 жыл, э? 4 жыл сүйлөшүп турбуз. Ортодо кырылыштык, табыштык. Өзү эми мындай характери күчтүү да аялымдынчы. Мойнума алам десе, күрөшүп келатабыз дагы. Мындай кылбай. Дейт да, сразу үйгө кирип келгенде мынтет да дейт да, сен катып каласың да. Карап туруп, сен эмне, призол жедиңби? Эми алып келген жоксуң деп. Призол жедим, өзүң эле жей бересиң, кана призол? Ошол сонун эми азыр, кудайга шүгүр, баары. Болсун, баары болсун. Биринен бири бири менен мындай айкалышып эле, байланышып монтип келатат да. Көрсөң, мындай. Жашоо. Жашоо экен да. Сен да билчидей сурап, суроолорду берип атасың да тим элечи. Айтпа. Баары связанный болуп келатат да. Кудайга, о, өзү келатат. Кеттик анда эмесе, гиляс болсо гиляс. Расул Маматкулов байкемдин жаш кезин эстеп коелу, көлгө барган кездерин, гиляста бышкан кыздар көргөн кезин. Эй! Тарайда дем алганы Ысык Көлгө барган элем. Суу перидей сулуу көрдүм көл жегинен. Тал чыбыктай ийлеген белиңден эй. Канча сулуу көрө албадым көзүңдөн эй. Атың айтчы, таанышайын, арманым эй. Гилас, гилас, кокон гилас бышкан экен. Сүйүү кушу бир шагыңа конгон экен. Шиңгилиңин бир татын татсам эгер, арманы жок бул дүйнөдөн өтөр белем. Шиңгилиңин бир татын татсам эгер, арманы жок бул дүйнөдөн өтөр белем. Карачы, бир даамын татса, өтүп кетсе болот экен да. Эмнеге гана даяр болчу. Басып барып тааныштым, ой, атың айттың. Ширин ширин кеп салып жалынбадым. Каламбы деп адашып, ой, апайладым. Болдуң эми эңсегеним, сагынганым. Болдуң эми эңсегеним, сагынганым. Hey! Гилас, гилас, кокон гилас бышкан экен. Сүйүү кушу бир шагыңа конгон экен. Шиңгилиңин бир татын татсам эгер, арманы жок бул дүйнөдөн өтөр белем. Шиңгилиңин бир татын татсам эгер, арманы жок бул дүйнөдөн өтөр белем. Бул жерден танцага түшүш керек да, елки палки. Негизи тойго барганда эжекелер транска түшүп бийлейт да, ошол ыргачы. Көздөрүн жумуп алат, көздөрү аңтарылып. Дем алганы Ысык Көлгө барган элем. Суу перидей сулуу көрдүм көл жегинен. Тал чыбыктай ийлеген белиңден эй. Канча сулуу көрө албадым көзүңдөн эй. Атың айтчы, таанышайын, арманым эй. Гилас, гилас, кокон гилас бышкан экен. Сүйүү кушу бир шагыңа конгон экен. Шиңгилиңин бир татын татсам эгер, арманы жок бул дүйнөдөн өтөр белем. Шиңгилиңин бир татын татсам эгер, арманы жок бул дүйнөдөн өтөр белем. Бышкан экен, суу тышкан экен. Татсам эгер, арманы жок бул дүйнөдөн өтөр белем. Шиңгилиңин бир татын татсам эгер, арманы жок бул дүйнөдөн өтөр белем. Шиңгилиңин бир татын татсам эгер, арманы жок бул дүйнөдөн өтөр белем. Арманы жок бул дүйнөдөн өтөр белем. Что-то жана, блин, кокон гиласты элестетип кеттим окшойт, елки. Сөздөрүн унутуп калдым. Кимди элестеттиң? Мындай көп бетин көргөн жок десе. Каян көрдүң? Кокон гиласын десе. Кийин түшүндүрөм десең. Батаңызды бериңиз, биз аттаналы. Жол узак. Менин көлүгүмдү минип кет. Даткам, жорго дайын болду. Каяка? Үйгө, Алайга. Че-то мен бүгүн беш бармак жейт окшойм. Курал, сага могу корзинаны берейин дегем. Корзина бирок жакшы, керек болчу корзина. Ооба, а ичиндегисин эме кылам, кийинки конок ушуну алмаксан кылабыз. Мен эме, өткөндө Кайрат андай эме алып кетип берди, ичиндегисин. Ичин алып кетти. Мунусуна мага корзина, кийинкисине ошондой. Кийинкисине могу эме болот, чүпүрөк. Иштейт. Курал, биздин өнөктөштөр, Автокараоке долбоорун колдогон өнөктөштөргө мен ыраазычылык билдирем. Бул Алия соода маркасы. Өзүң эми Кара Балтандан жайма, макарондору бар, спагетти Жумуртка бар. кошулган дейт, э. Короче, беш бармак отменный болот окшойт. Кудай буюрса, чет биз өзүбүз мындай камыр оокатка жакынбыз, Кара Балта деле аябай жакын, ошондуктан. Карабалталыктар деле кыргыз десең, э. Негизи Кара Балталыкта баштаган да. Беш бармакты. Беш бармак. Күлчөтай болот экен да, күлчөтай. Чыгып. Беш бармак по-таласски болот да. Ооба, Алия соода маркасына рахмат. Андан кийин, Курал, өзүң тияка бияка көп учасың. Тиги аэропорт менен тиги Ошко, тиги Москвага и так далее. Жорго такси, Жорго таксиден сага эме, аэропортко акысыз жол жүрүү. Чалып эле «Я Курал Чокоев» деп айтасың. Жорго такси, Арно деген проектти билесиң, сен да барсың бул жерде. Курал Чокоевдон эме, поздравление алсам болобу? Болот. Бесплатно да, э? Бирок Куралдын алдында сен, короче, эме боюнча, биздин автокараокенин салты боюнча Назель деген кызды билесиңби? Кара Балта кирпиги момундай кирпиги, короче, тетиги центральный көчөдөн, Кара Балтадан квартал Ковровщиков чейин жүрөт. Ошол Назель сени акысыз куттуктайт. Все. Ошон үчүн жоготпо, Курал, билесиң. Рахмат, блин, ал. Канча кара балталык жигит аябай мындай ойлонуп жүрөт, Назель мени куттуктаса экен, сага буйруптур да. Ошол мен муну уруксат болсо артка коеюн дагы, акырын жана эме менен, кайсы менен бүтүрөбүз ырды? Так, ачуу айран мен ырдай элем, аны ырдабай койсок, анын поклонниктери көп таарынып калышы мүмкүн да. Жалаң ышкырган ырлар го. Кандай ырдабы? Кала, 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 өзүнчө бир клип кылып таштайлы. Жана машинеде күчүктөр бар эле го, башы кыймылдап кетебиз. Кеттик. Адыр адыр тоолордо айгыр минип түшөбүз, ат дүйнөдөн экүүбүз ачуу айран ичебиз, ачуу айран ичебиз. Агайын, ачуу айран ичебиз, ачуу кефир ичебиз, hey! Ча, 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 ча. Ар тарапты аралап, кең жайлоого барабыз, кымыздарына жашап, чийки суудан ичебиз, арыктан суу ичебиз. Агайын, арыктан суу ичебиз, чийки суудан ичебиз. Кофе машина алып коюшуң керек экен да. Кофе? Машинасы, кофе машинасы. Алтысаның аманда. Акбар кофе ичели. Ырдап эле карманба, hey! Шаң болуп озо өмүрдө, куруп кетсин замана, куруп кетсин замана. Ий, чага, агайын, куруп кетсин замана, алтысаның аманда, ырдап эле карманба. Кара, бийик, бийик.